Şeker Show, Şeker Show, Şeker Show, hoş bir Şeker Show. Şeker Show менен күнүңүздү көңүлдүү өткөрүңүз. Рахман агай, чыгармачылыгыңыздагы кептен баштайлы. Кандай жаңылыктарды, кандай идеяларды азыр ишке ашырып жүрөсүз? Эми бул чыгармачылык токтоп кала турган нерсе эмес. Бир аз эс алып турайын, анан кийин жазам дегенди билбейм. Мен уктап атканда эле ойлонбой жатпасам, башка маалда тургандан кечке чейин ушул коомду карап, кайсы сатираны кайсы багытта, кайсыл темада жазсам экен деп ошонун тегерегинде Ойлоносуз. ойлонуп жүрөм. Чыгармачылыктагы бир угармандарга айта турган бир жаңылык болду. Пекинден CCTV деген мамлекеттик канал бар. Бул 90 мамлекетке трансляция кылат. Ошоктон 5 чыгармачыл ушундай режиссер, операторлор келип мен жөнүндө 50 мүнөттүк документалдуу кино тартышты. Аны мен аябай таң калдым, себеби мен жөнүндө документалдуу кинону КТРдагы, ЛТРдагы тарт элек. Ош фильмдер тарт элек. Ош фильм буюрса тартат. Анан Жакында тарталды деп тургу. Анан келип Пекинден CCTVден келип тартыткан таң калдырды. Качан тартты? 2-3 жыл болуп калды окшойт, чамалап. Жок, кече 3 ай болду. Анда 3 жыл тартым болду окшойт, менимче көп убакытта болду окшойт. Мен билгенден баштап сиз кайсы бир күзүндө бир съемкага тартылып жүрдүңүз эле. Бул башка. Башка съемка. Сиздин документалдык фильмдериңиз көбөйүп кеткен го анда. Анан буну эмнеге бул каяктан келип калды десем, биздеги Конфуций деген мектеп бар, ошонун башкы директору 20 жылдан бери ушакта иштеген киши экен. Орусчаны аябай так сүйлөйт экен. Эң сонун. Ушул Кыргызстандагы сатиранын коомдогу орду кандай деген темада бир илимий иш жазып аттыр. Анан ошол менин чыгармаларымды угуп, которуп угуп отуруп, анан ушундай бир жыйынтыкка келиптир. Ошол жөнүндө бир документалдуу кино ташса деп анан сунуштадым. Мен макул дедим. Анан чыгармачылык топ келип, бир 10 күнгө жакын бир келип жүрүштү. Кайра дагы эс алуунан кайра дагы 10 күндөн келишти. Кыскасы 20 күн убактысын кетирип ошол жерде ошол кино тартылды. Бул май айында чыгат буюрса. Абали Азаматсыз. Рахман агай, азыр биз сиз менен чак түштө мына ошол Шекер Шоудо ширин маектешебиз. Жалаң гана бир жакшы кездерди эстеп бересиз. Буюрса, сиз жөнүндөгү маектерди, сиз жөнүндөгү бир баягы интервьюлардын бардыгын мен чукулап чыкканга аракет кылдым. Интернет баракчаларынан, журналдардан карадым. Колдон келишинче аракет кылып, сиз жөнүндө көбүрөөк билгенге, угармандарга жеткиргенге аракет кылалы. Азыр сиз ооба же жок деп эле жооп бересиз. Башка сөз кошпойсуз. Эгерде бир сөз кошуп калсаңыз, анда сиз ырдап беришиңиз керек болот же бийлеп беришиңиз керек болот. Өзүңүз көргөндөй бизде азыр камера тартып атат. Биздин өзүбүздүн YouTube каналыбыз бар, телевиз бар. Ошолордон көрө аласыз өзүңүздү. Даярсызбы? Даярмын. Ооба. Ооба же жок деп эле жооп берип коесуз. Болгону ошол. Кеттик. Şeker Show'nun şirin mayektеши. Şeker Show. Кыргыз Республикасына эмгек сиңирген ишмер Рахман Разыков. Катуу мас болгонсузбу? Болгон, ооба. Ооба деп коесуз, Уна айдаганды билесизби? Ооба. Көп уктайсызбы? Жок. Ачка калган күндөр болгонбу? Ооба. Акча жок калган күндөр болобу? Ооба. Акыркы 1 жыл ичинде ыйладыңызбы? Жок. Концертке эл келбей калган күндөр болгонбу? Ооба. Аялыңызды тарынттыңыз беле? Ооба. Неберелерге момпон суу алып бересизби? Ооба. Досуңуз душмандык кылса кечиресизби? Ооба. Махабатка 50 жашта мас болгонсузбу? Ооба. Кодулдуктан тажаган күндөр болгонбу? Жок. Сизди уят кылган адамдан өч аласызбы? Жок. Тамак жасаганды билесизби? Ооба. Шашмасызбы же Жок. уй саап көрдүңүз беле? Жок. Такыр. Жок.
Карызыңыз көппү же акчаңыз көппү? Жок. Рахмат, Разыгов агабыз мынакей жооп берди. Шекер шоунун ширин маектеши. Шекер шоу. Абали Азаматсыз. Эмне жөнүндө көп ойлоносуз? Үйдө отурганда, жатып алып. Айттым го, мен ойлогонум эле ушул чыгармачылыкта. Кечке чыгармачылык. Башка нерсе ойлонойм Жашоо, десем. турмуш. Жашоо, турмуш ошол болуп атпайбы өзүчө. Мен азыр келип мына силердин студияда, мына музыканын коштоосунда, мына программанын жүрүшүн тигиле мына мындай шарт карап отуруп, чындап эле жашоо жакшы окшойт деп ойлонуп калдым да. Себеби эгер эшикте да ушундай болгондо жакшы болот эле да. Биздин аурадайбы? Биздин босогодон киргенде эле өзүңүз таң калып кирдиңиз го. Ой, силердики үй го депчи. Негизи жумуш бул экинчи үй экен. Ошон үчүн үйүбүздү кандай сактасак, жумушту да ошондой сактайлы деген биздин жетекчиликтин принциби бар. Өзүңүзгө маалым болгондой. Бизде СМС каттар бар 0559 66 16 36 WhatsApp номерине келген. Саламатсызбы, Рахман аке, сиздин сатираларыңызды абдан жакшы көрүп тыңдайбыз. Жана обондоруңузду дагы байкап калам. Чынбы дейт. Мен обондурларыңыз барбы? Жок, обонду мен бир эле обонум бар. Чыгарган, өзүм чыгарган обонду. Кайсы обон эле? Бул илгери мектепте окуп жүргөндө 17 жашта ушул мектепти бүтүп атканда жазган обонум бар. Коштошуу романсы деген. Ошол башка обон жазган эмесмин, мен бир эле обон жазганмын. Ошондо обон жазган кызыкчумун, анан Коштошуу романсын азыр эстей аласызбы? Мындай жок дегенде 1-2 кайрыгын ырдап бербейсизби? Аракет кылып. Мейли, бул эми ошол өзүм классташ кызымды жакшы көрүп калып, анан ошого жазган чыгарма болчу. Ол маалда кандай жазгам, кыска жазгам да, 17 жашта болчумун. Анан ал кыз 10 класс бүткөндөн кийин турмушка чыга турган болуп калды. Анан тоюна барып алып, аккордеон менен түнү менен ушул обонду жазып, анан текстти жазып, ошол тойдо ырдаганмын да. Ыйлап ырдаганмын. Анан классташ кыздарыбыздын баары ыйлап, ушундай бир сиз да ыйладыңыз. Индия киносу болгондо, өзүм ырдап атып ыйлап ырдагам да. Классташ кыздын тоюнда. Анда Элестетип атам. Окууну бүтүп аткан жигит, аскерге бара турган жигит. Анан мен үйлөнөм деп ошондой ызычуу салсам, Коштошуу романсы. Угалыч кана. Келиңиз агай. Кош бол эми алган жарың кыдыр болсун, барган жериң бакыт менен шаңга толсун. Унутпагын мени дагы эстей жүргүн. Ушылырым сагарынаган эң акыркы белек болсун. Бул ырыңызды эч ким ырдай элекпи? Жок. Ырчылар, эгерде угуп аткан болсоңуздар, көрүп аткан болсоңуздар, анда Рахман агайыбыздын Коштошуу романсы деген ырын бир ырдап көрсөңүздөр. Абали Азаматсыз. Анан мен жазган көп чыгармаларга обон чыгарып жүрүшөт. Угармандар ошо жөнүндө айтып атса керек. Ошондой окшойт. Жанагы Алишер Тотаев деген инимден келин келди, аппак жоолук салынып, периштедей бетине нур агылып, күлкүсүнөн шыңгыраган булактай наристенин үнү тура жаңырып деген келин келди деген. Келин келди. Сиздин сөзүңүз жазылган турбайбы? Сөзүмө жазылгандар. Ошондой көп чыгармалар бар. Мен жазган ырларга ондор жаратып жүрүшөт. Ошо Алишер эле бир 4 ырма он жазыптыр. Сапар Сакабаев деген жигит жазган, кыскасы көп. Мен 10дон ашык ырларга он жазышкан. Кээде ошондой лирикалык ырларды жазып калам, илхам келгенде.
Саламатсыздарбы, Рахман байке, Расул дейт. Мен аябай сыйлайм, талантыңызды көп жашаңыз, китептериңизди каяктан алсам болот. Сатира, тамсил ырларыңыз мага жагат. Көп кырдуу, талантсыз. 079 телефон иеси, саясаттан алыс бололу. Рахман байке, канча уул кызыңыз бар дейт. Китепти дайыма мен жолугушуп өткөн, концерт өткөн жерде болот. Башка көркөйлөргө мен берген эмесмин. Мен өзүм менен эле чогуу жүрүп эле ушу сатылып кетет китептер. Угарманга рахмат. Ошончо баа берип аткан үчүн. 3 уул 3 кызым бар. 12 неберем бар. Ого, 12 небере. 3 кыз, 3 уул. Мынакей. Угарманыбыз жооп алды. Саламатсызбы, Рахман байке, сизге чыгармачылык ийгиликтерди каалаймын. Талантыңызга таазим, ар дайым жүзүңүздөн жылмай кетпесин. Сизди сыйлай, Улуштон Абибилло. Рахмат Абибиллого. Окубай калган экенбиз, мына кайра өзүңүз көргөндөй суроолорду жиберип жатат. Расул байке, сизди көпчүлүгү Рахман байке дешчү эле дейт. Ооба, ошон үчүн мынакей аябай укашып калды. Рахмат. Саламатсызбы? Сатирадан тажаган күнүңүз болгонбу десе, сиз ооба деп жооп бердиңиз. Эмнеге дейт? Мен ооба деп жооп бердиңизби? Ооба деген жокмун мен. Жок деп жооп берди. Мен кантип тажайм. Ооба да өзүңүздүн сүйгөн кесибиңиз болсо, жакшы. Шекер шоунун ширин маектеши. Шекер шоу. Ага, эми тандайсыз эки нерсени азыр сизге сунуштайм мен. Анын бирөөсүн тандайсыз. Эфир же радио же теле десе, мен мисалы үчүн радио деп тандагандай эле, сиз дагы тандайсыз. Дая туруңуз, Кеттик. 1 2 3. Лыжа же теннис? Теннис. Айран же йогурт? Айран. Балмуздак же торт? Балмуздак. Сатира же комедия? Сатира. Жеке ишкерлик же мамлекеттик иш? Жеке ишкерлик. Кар же жамгыр? Жамгыр. Кыш же жаз? Жаз. Ыр же поэзия? Поэзия. Стадион же театр? Театр. Акча же сүйүү? Сүйүү. Концерт же той? Концерт. Уна же ат? Уна. Ош же Бишкек? Ош. Калпак же шляпа? Калпак. Бир аз тумолуп калган окшойсуз, Ооба. Ден соолук жакшы элеби? Жакшы элем азыр. Киши карыгандан кийин ар кандай мындай чумолуп, анан кайра айыгып. Ооба. Мен тамаша кылып интермедиа жазгам го. Элүүгө чыккан киши эртең менен турганда бир жериң оорубай аткан болсо, демек өлүп калган болосуң депчи. Коюңузчу. Жок, ошентип калат экен да. Мен мурда ойлочумун да, элүүгө чыккан адам өлүп калбай эмне жүрөт деп көрсө нормально болот экен азыр. Сиз Нариман мектеп жакта? Ошто, Мурда жашачумун. Мурда жашачусуз. Азыр резиденцияда. Ооба, мен деле ошол мурда жашачумун ал жакта. Сизди эртең менен таңгамал мен жумушка келатып, дайыма сизди көрчүм чуркап жүргөнүңүздү. Ооба. Аз деле чуркап турасызбы? Көрүп турасың салмакты. Мурда 132 элем, азыр 97. Салмак таштадыңыз. Ошондо канча таштаган болосуз? 41 кабын. Оо. Кыйын болгон жокпу? Жок. Сонун. Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, сатирик агабыз, куудул агабыз Рахман Разыков 1955-жылы 12 майда Ош облусунун Кара Суу районунун Таширов колхозунда азыркы Савай айылына төрөлгөн. Кичинекей кезинде 3 мектеп которгон. 10-классына чейин аккордеондо ойноону үйрөнгөн. Студент кезинде бул өнөрү менен жетекчиликке чейин көтөрүлүп, Таң жылдызы деген топ негиздеген, кийин Бешилик, Беш кемпир деген топторду түзгөн. Анан Рахман агайыбыз алдыңкы өтөрдө сизге мына ушул мектеп жөнүндө, жашоосу жөнүндө айтып бермекчи. Шекер шоу, шекер. Шекер шоу. Шекер шоу. Шекер шоу. Шекер шоу менен күнүңүздү
көңүлдүү өткөрүңүз. Биз эркин темада сүйлөшөбүз. Барыңыздарга жагымдуу күн болсун. Микрофондо мен Расул. Амансыздарбы, Рахман байке? Кайсыл жерде жүрөсөңүз дагы дайыма ден соолуктуу болуңуз. Дайыма коомдогу болгон окуяны элге күлкү аркылуу жеткирип жүрө бериңиз. Москвадан Ажипке дейт. Рахмат. Азыр бизди түз эфирден көрдү окшойт. Менче Facebook баракчабыздан ошон үчүн жазып калды окшойт. Кызыктуу окуя же анекдотун айтып бериңизчи, менин маанайымды көтөрүп дейт. Эстегенде, жакшы. Алайдан угуп жатабыз сиздерди. Рахман Разыков агабызга ийгилик дейт. Саламатсызбы? Рахман байке, ийгиликтерди каалайбыз, ар дайыма бар болуңуз. Таланттуу адам болобу же талант адамда болобу дейт. Талант адамда болот. Мынтип айткан бир акылмандын сөзү бар да. Адамда 99% адамдык, анан кийин 1% талант болсо болот депчи. Бул экөө алмашып калганда анда болбой калат дейт. 99% талант болуп, анан 1% адам болуп калганда болбой калат. Ошон үчүн Талант болуш керек деп ойлойсуз, Жайдары жашоонун агымы шекердей жирелсин. Шекер шоу. Шекер шоу. Ыстаканда кантың бар. Кант кошуп ичесизби көп чайга же анча көп табитиңиз жокпу? мен такыр кант кошуп ичпейм. Мен өзүм ширинмин. Сонун жооп болду. Өзүңүздүн шириндигиңиз менен ширелишип калат, Агай, бизде стаканда кантың бар деген оюнубуз бар да. Канча кант салынганын негизи санаш керек. Бул чак түштө угармандардын мээсине көнүгүү да. Негизи эле уккан адамдын көңүлүнө, мээсине дегенде. Келиңиз бир санап көрбөйсүзбү сиз дагы? Мейли. Мүмкүн туура таба чыгарсыз. Даярсызбы? Кеттик. Не деген салыш керек? Азыр биз стаканга кант салабыз. Кыдымкидей. Үндөрдү угузам, сиз санашыңыз керек. Ошо үндөр санашым керек. Колдоруңузду бош калтырып санап аракет кылыңыз жетишкенге. Угармандар, сиздер дагы санаңыздар. Жоопторду буюрса бардыгын бирдей чыгарабыз. Мыкты туура айткан угарманга бизден албетте Семеттей кинотеатрына чакыруу кагазы, 2 кишилик чакыруу кагазы. Кеттик. Жетиштиңизби? Жок. Жетишпедиңизби? Мен үлгүрбөй эле калдым. Дагы бир жолу. Дагы бир жолу калы. Кана кеттик. Эми угармандар чакыралы. Рахман Разыков агайга жардамга келиңиздер. Кана туура тапкан угарманды күтөлү. Бизге телефон чалыңыз 0222 881 880. Замандашыбыз бар. Алло, саламатсызбы? Алло. Алло, Ассаламу алейкум. алейкум ассалам. Атыңыз ким? Жумабай. Ия. Жумабай. Рахман Разыков биздин студиябызда конокту. Рахман агайга кабыл тилек суроо барбы? Анан жооп көтөбүз. Рахман агайга суроого жооп жок, суроо жок. Жок. Жаңы кантты салганыңарда жооп. Канча кант салынды? 20. Макул. Бул сиздин жообуңуз болду. Ийгилик каалайбыз. Рахман агай 20 жети дедиңизби? Сиздики бирок жакындаган экен. Туура жоопту кабыл алып көрөлү. Кийинки замандашыбыз бизге байланышка келип калды. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Атыңыз ким? Бекболот. Коногубузга суроо барбы? Суроо жок, ишинде ийгиликтенерсен, элдин керегине жооп беребиз. Рахмат. Жоопту кааланда.
22. 22. Макул. Istaqanda qantın бар. Бирок бир да угарманыбыз туура тапкан жок. Бир да угарманыбыз сиз дагы туура тапкан жоксуз. Жооп негизи башкача болчу да. Канча? Айтып коеюнбу? Угармандарыбыздан чалууну бир аздан кийин кабыл алалы. Ага чейин болсо сиздер да даярдык көрүп туруңуздар. WhatsApp аркылуу жооптор кабыл алынбайт. WhatsApp аркылуу такыр мүмкүн эмес экен. Ошон үчүн WhatsApp'тан суроолорду жазыңыздар. Аябай суроолор бизде көп болуп жатат. Алло, саламатсызбы? Саламатсыз. Салам, атыңыз ким? Мен Алай районунан байланышып атам, атым Аида. Аида, Алайдан. Жакшы. Канча кан салынды? 21. Азаматсыз. Эң туура. Аида, биз сизди күтөбүз. Ооба, бул 21 жолу салынган болчу. Ийгиликтерди каалап коелу сизге. Баракелде. Шекер шоунун ширин маектеши. Şeker şov. Эми Расул бул кантты эсептегендер, кантты жакшы көргөндөр таптыгы дейм мен менимче. Кант эсептегендер өздөрү кант эмес дейсизби? Iya. Жакшы. Сиздин үй бүлөңүз жөнүндө сурагандар, кызыккандар аябай көп болуп атат. Өмүрлүк жарыңыз жөнүндө, балдарыңыз жөнүндө эми кыска маалымат берип кетпесеңиз болбойт, агай. Келиңиз. Аябай мынакей көпчүлүгү жазып атат. Өзүңүз көрдүңүз. Мынакей 24 WhatsApp'тан келди суроо. Эң кичине уулум Дастан. 25 жашта. Үйлөнө элек. Үйдө колумда азыр. Калган кыздарым турмушка чыккан, уулдарым үйлөнгөн. Каныбектем элдин баары тааныйт, сахнага чыгып сатирада жүрөт. Анча-мынча бир өзүнүн көрүшлөрүн таап калдым. Көрсөм дагы көп иштеш керек да. Кызыңыз дагы Гүлмайрам Разыкова дагы ырдап жүрөт. Миллион көрүүчүлөрдү топтоп жүрөт го? Билбейм, ал ошол ырдайм деп жакын деле ырдап калды. Мен өзүм да таң калдым, жана миллион көрүүчү чогулткан неме деп Бишкектен барып концертке Сыйлык алып келди окшойт. Сыйлык алып келген 21-кылымдын жылдыздарына катышыптыр. Мен айттым, сен ал жерде эмне жүрөсүң десем, ата мен чакырды, сиз эле мени билбейсиз деп. Мен каяктан билем, мен өзүмдүн ишим менен жүрсөм, ырдап жүрөт ошол ырдаган ырларын көрүп калам. Алардын ийгилигине кубанасызбы? Эми бир чет кубанасың, бир чети мындай кандайдыр бир мындай кооптоносуң да, кандай болуп калат булар, кандай эмне деп айтат деген. Бир ойлошу мүмкүн, балдарын алып келип алып өзүнүн кыздарын сахнага чыгарып атат, рахман деши мүмкүн. Мен ошол нерседен ошон үчүн кызым билбейм да, кызымды чоң концерттерге ушумалга чейин Бишкекке чакырган жокмун. Анан алар барып чыгып калса, тиги Каныбек Турсанан кызы Рахман семейный клановый концерт коюп атат деп чыгабы деп жалаң эле өзүнүн балдарын кыздарын алып келип алды дейм. Ойлошу мүмкүн. Бирок эми баягы алмаз сабагынан алыш түшпөйт экен. Анан ошондой өздөрү ийгиликтер жаратат, анан кубанасың. Эми жаман сөз алып келбесе экен деп кооптоносуң да, ошол сахнада көрүүчүлөргө кыйын го. 12 неберем бар дедиңиз. 12 небереңиздин ичинен дагы сатирага жакыны, балким сахнага жакынын байкаган чыгарсыз. Жок, эми алар кичүү да азырча андайлар азырынча байкалбайт. Эми мүмкүн ол мисалы үчүн Каныбектин балдары Исхак менен Сыяр. Экөө атасы ойногон интермедияларды мындай точ ойношот да. Алар YouTube каналдан, теледен бир интервьюлар Ильязык ойноп чыкса, же бүтүндө группа ойносо, ар бир айдын 6-сы. Ошо неберелерим ошону башынан аягына чейин жаттап алышып, ошондой кылып ойношот да. Бир да сөз калтырбай ойнойт да, таң калам да булар. Эми азыр канында бар да. Канында бар да, ошо аткарганда да өзүндөй кылып аткарып. Неме Сыяр мектеп бар эле кичинекей, Исхак 1-класста окуйт.
бирок ошондой бир өзгөчөлүгү бар эми кандай аны карап отуруп Каныбек эсиме түшөт. Каныбекте кичинесинде мен ээрчип алып эле калбай жүрө берчү да. Гастролдорго барып, сахнанын жанында карап отуруп, ошодон улам барып анан кийин азыр сахнага чыгып калып анан эми кандагы гендеги маалымат баары бир өзүнүн немесин аткарат экен да баягыдайчы. Ооба. Рахман агай, сиздин жашооңузда 3 мектеп болгон экен, 3 мектеп которгон экенсиз. Мен дагы негизи 3 мектеп которгон, 3 мектепте окугам. Меники которуу эмес, меники бир башкача. Меникинде эч кимдикинде болбосо керек өзүчө. Кандай болду эле? Ошол аябай кызыктуу болгон экен. Себеби мындай да, мен 1-классты окуганда бул Кызыл Кыргызстан деп аталган Сабайдагы мектепте окуганмын. Өзүмдүн теңтуштарым менен ошо бир жылда төрөлгөн досторум менен барып 1-классты бүткөнмүн да. Анан 2-класска интернатка окуймун деп чыктым. Дедим, чоң эжем, Токтойм эжем интернатта окуйт эле, анан Кара Сууда мен да ошол жака окуйм деп атама ошентсем, атам болупту жүр деп алып бар. Анан Кара Суу мектеп интернатына 2-класска мени алып барды. Азыр ойлоп көрсөм, анда тест алган экен да мененчи, баягы 1-класс бүткөндө кандайдыр бир деңгели болуш керек го. Экзамен сыяктуу эле. Ошодон өтпөй калыптырмын да. Эми айылда окутуу деңгээли бир аз начарраак болсо керек дейм, ошол талапка жооп бербей калган экенмин. Анан ал комиссия айтыптыр, бул 1-классты кайра окуш керек, толук неметкен эмес. Кандай десе, атам амели окута бергиле деп коюптур. Кайра 1-класска отуруп калбаймынбы. Анан мен жан келген балдарга караганда тамганды тааныйм, кошконду алганды билем. Мен 1-класс бүткөм эле баары бир. Алмалда азыркыдай баягы мектепке чейинки мындай тарбия окутуу жок эле да. Анан мектепте отурам аркан катарда. Алар деп таанып үйрөнүп атышат, Б дейт. Мен олордун баарын тааныйм. Жөн эле отурам да, мындай карап элечи. Анча-мынча нерсени сурап коет, ошого жооп берип коем, негизинен кайра отурам ошол жерде. Анан мен ал жерде 1-класс кайра окудум. Анан бүттүм. Анан кайра кийинки сентябрда айылга барып каникулда жүрүп, анан мен барбайм аяка. Мен айылда эле окуйм деп чыкпаймынбы. Десем, атам окусаң окуй бер болуптур деди. Анан барсам, менин классташтарым 3-класска өтүп алышыптыр да, алар 2-классты мен жокто окуп койчу да, мен 1-класс кайталап келгенге чейин. Аны мен өзүм классташтарым менен кирип отуруп алам да 3-класска. Анан отуруп алган экен, атам келип, Ханым Сатарович деп, Роматылык мектеп интернатынын директору, атам ушундай бир жакын адам беле. Эке болуп элем жазып койчу, тиги окуду деп окуй берсин десе. Анан 2-классты окубагандан кийин мен бааларды толтуруп туруп, анан документимди алып барып атам тапшырып койгон экен. Ошентип анан 3-классты окуп атам. Экини окуй деп. Экини мен вообще көргөн эмесмин. 2-класста эмне окутканымды. Анан эң кызыгы, ал жерде 3-класста окуп атамбы балдар менен. 3-классты бүттүм. Бүтүп анан кайра интернатка барып окуйм дедим. Десем, атам болуптур, окусаң оку деп. Кайра келдим. Кайра интернатка бардым. Барсам, ал ар бир класска келгенде тест алат да немеденчи. Тестти тапшырып өтүп кетиптирмин. Анан 4-класска кирип атпайм келип. Мурдагы менин классташтарым 3-класста жүрүшөт. Мен 1-класс окуп кеткендер, олар аркада калып, мен 1 класс астыга өтүп кетип калдым. Бул өзүнчө бир мындай кыска метраждуу кино экен да. Ошон менин классташтарым аябай көп. Айылдагы классташтарым бар, анан кийин интернаттагы 2 неме жаштагы курактагылар классташтарым да. Баягы 1-классты кайтара окугам да, ошолор менен классташ болуп калгам. Анан кийин барганда алардан 1 жаш астыга өтүп кетип, ошондой которулуп жүрүп окугам. Мен азыр ойлоп калам да күлүп. Мен өзү ушул мектептен баштаганда эле мындай сатира болуп башталган экен. Күлкүлүү деген. Эч кимде мындай жок да азыр. Ооба. Менимче Кыргызстан боюнча жок болуш керек мындайчы. Ооба, таң калыштуу экен негизи мындай окуяларды чанда угабыз негизи. Жакшы агай. Макул, чоң рахмат жообуңузга. Эми соңку соолордун бири болсун. Рахман агай, мынакей
Сиз бир топ жылдан бери өмүрүңүздүн бир тең бөлүгүн эле мына ушул кыргыз сатирасына арнап келатасыз. 43 жыл болду. Ооба, ошону айтам да, эми баягы жарым кылым десем деле болуш керек. Өмүрүңүздүн бир тең бөлүгүн көбүн теги айтканда сатирада жүрөсүз да. Сахнада өмүрүңүздүн бир көпчүлүгү эле мүнөттөрү дөңгөлөк үстүндө өттү деп айтып калган күндөрүңүздү билебиз. Гастролдоп дегендей. Азыркы жаштар мисалы үчүн кудулдар гастролду деле токтотуп койду окшойт. Дегеним, сатиранын орду кандай болуп атат сахнада жүрүм турумдар жөнүндө кыска айтып өтсөңүз. Келиңиз. Сатира мындай да, биринчи эгер анын ордун айта турган болсок, сатира коомго жараша формасын өзгөртүп тура турган нерсе да. Аны бир коомдун, бир доордун кудулдарын башка бир доорго салыштырганга мүмкүн эмес. Мен бирдемени эсиме түшүп атат. Илгери мен жаш кезимде телевидениеден ошондо ушу сатирага кызыгып, анда эми сахнада биз экрандан көргөн Келдибек Ниязов менен Алсанкул Шаршеновден башка эч кимди көрбөйт элек. Мен таң кала элем, эки эле киши күлдүрөбү Кыргызстанда, башка эч ким күлдүрө албайбы деп. Кызыгып карайт элем, ким болбу, башка эч ким чыкпайт эле, негизинен ушу экөө чыгат эле. Ошондо бир программа болуп калып, программада бир аксакал кишиден сага окшогон ведущий телевизордон сурап атат. Азыркы кудулдар сизге жагабы деп, азыр сен берген суроого окшопчу. Десе, жана аксакал мынтип айтты. Жок, азыркылар мага жакпайт деди. Эмнеге десе, мен илгерки кудулдарды көргөмүн, ушу илгерки кудулдардай азыркылар боло албайт деди. Кимди көргөн элеңиз? Десе, мен Суусамырда илгери ондо кичине болчумун деди. 12 жашта элем, 15 жашта элем де Суусамырга тойго барып калып, Бекназар деген кудулду көргөнмүн деди. Ой, эми бул Бекназар күлдүргөндө эми тойдогулардын баары кыйрап калышкан. Мына ошондо кудул деп айтса болот. Кантип күлдүргөн эле Бекназар кудул эсиңизде барбы? Эсимде бар деди. Чоң чарадагы айранга түшүп алып деди. Айранды башына куюп отуруп алды эле деди. Тойдогулардын баары кырылып жатып калды. Аны мен айтам дейм, азыр мен айранды башыма куюп алсам Рахман жинде болуп калыптыр дейт. Бул күлкү эмес да. Анан мен дагы башка бир нерсеге салыштырып таң калам. Мына Франциянын, Европадагы өлкөлөрдүн комедия кинолорунда тортко барып башы менен түшүп калса күлө беришет, бири-бирине тортту бетине чаптап коюп. Анан булар бизден 100 жыл аркадабы деп коем да, сатира боюнчачы. Ошо биздин айранды башына куюп отурулган мал эми келди окшойт дейм да Европагачы. Ошо азыр сатиранын формасы ушул доорго жараша өзгөрүп турат да. Булчу мүмкүн дагы бир 50 жылдан кийин биз бүгүн күлкүлүү деп аткан нерселер мүмкүн күлкүлүү болбой калар да. Мен ага таң калбайм. Анан ошо заманга жараша, доорго жараша жооп бере турган балдар бүгүнкү күндө ушул колуна келген аракеттерди жасап атышат. Гастролго чыкпай калды деп атабыз. Туура, мурдагыдай гастрол жок. Мурда биз гастролду ушу Кыргызстанда жүрүп, мен Гүлмайрам ушу кызым. Ушу төрөлүп 8 ай болуп калганда экен гастролго кеткем да. 1 жылда келиптермин үйгө, Кыргызстандын эле ичинде жүрүпчү. Келсем, ушу Гүлмайрам кызым жүгүрүп сүйлөп жүрөт. Мен аны көргөн жокмун. Кызыңыз төрөлгөндө кеткенсиз, басканда келдиңиз. 8 айлык болгондо кеткем, анан 1 жыл 8 ай болот. Келсем, эштен жүгүрүп келип, анан мен көтөрүп коюп үйгө чечингени кирип кетсем, апасынан сурайтмыш, атамбы депчи. Эми ал учурда сиздер айлап жылдап жүрчү элеңиздер да. Биз кетет элек да. Ошончолук мындай бир кандайдыр бир сатиранын орду бул кандай десем бир башкача болчу. Азыр эми азыркы заманда YouTube, мына Facebook, бүт соц тармактарда, телевидение, радиолордон элдер иш жакка барбай эле үйдө отуруп эле көрүп коюп атат да. Жанагындай гастролдоп жүрүштүн мындай кажети жок болуп атат да. А биз ошол маалда сатираны жеткизиш үчүн ошондой бир гастролдордо жүрчүбүз да. Азыр эми техниканын, интернеттин заманы. Заманы азыр. Мына экөөбүз сүйлөшүп атабыз, бүт Кыргызстан дүйнөдө угуп атат дегенде ошондой. Ооба, эң сонун жадан көрүп атышат да. Көрүп атышат. YouTube баракчабыз бар, Ош Прим FM 88.0 кирип көрсөңүз болот сиз дагы.
Студиябызда конокто Шекер шоудо мынакей Ширин маектешибиз болду. Мен кантка шекер кошуп ичпейм, себеби мен өзүм шекермен деген өзгөчө бир оригиналдуу сөздү бүгүнкү уктурууда таасир калтырды. Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, сатирик агабыз, куудулдардын улуусу десек болот. Кадырман угармандар, эл билген, сиз билген Рахман Разыков агабыз болду. Агай, убактыңыз аздык экенине карабай бизге убакыт ажыратып келгениңизге сизге ыраазычылык билдиребиз. Ден соолукта болуңуз. Үй бүлөлүк бакыт, мына ошол 3 уул 3 кызыңыздын, 12 небереңиздин каршында, кыргыз элинин алдында дайыма жакасында болуңуз. Рахмат. Эми өзүңүз аңдап байкагандай студияга киргенден кийин эле босогодон эле о деп баштадыңыз. Келиңиз эми бир батаңызды берип кетиңиз угармандарга, бизге дегендей. Биз дагы бая тамтуң басып бараткан жаш баладай эле. Бул радио жакында ачылды ба? Ооба. Ошо октябрда ачылды. Ошо ЛФМден көрчү элем, сен маек кылчу элең, анан буяк келип калыпсың деп атам. Ооба, бул жаңы ачылган Ош Перим радиосу. Келиңиз. Кандай кылабыз эми? Журналистика бүгүн коомго маалыматты таратуу, чыныгы маалыматты таратуу өтө бир мындай керектүү болуп турат. Мен силерге кааларым, силердин радиого, силердин чыгармачылык топко дайыма чындыкты элге жеткизүүдө талыкпай иштегиле, изденгиле, жаңы программалар болуш керек. Көрүүчүлөр, угуучулар силерди эңсеп күтүп көрө турган деңгээлде программалар жасагыла. Жасамалыктан качкыла. Бардыгы кандайдыр бир чындык маалымат адамдын жүрөгүнө дайыма жетип орундалат да. Ошондой бир астында чыккан маалымат дүйнөсүндөгү алдыңкы радиолордон, алдыңкы ушул чыгармачылык топтордон болгула. Силерди уккандан эч качан тажабасын элдер, силер дайыма эңсеп уксун, эңсеп көрүшсүн дегендей. Ошол чыгармачылык ийгиликтер болсун силерге. Чоң рахмат. Сизге дагы бир жолу ыраазычылык билдирели. Бизге суроо узаткан, суроо жазган жалпы угармандарга ыраазычылык билдиребиз. Анча-мынча сурооңузга жооп албай калсаңыз, капетпеңиз, макулбу? Жалпыңыздарга жагымдуу күн болсун, дасторкондо нан болсун, компатылуу дам болсун. Жаңы саатта музыкалык топтом Ош Перим менен бирге болуңуз. Шекер шоу, шекер. Шекер шоу. Шекер шоу. Ош Перим. Шекер шоу. Шекер шоу менен күнүңүздү көңүлдүү өткөрүңүз.